Ассалому алейкум, Ала Тоо менен Элбек YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, достор! Мына жакшы уруктук кочкорлор чыгып атат. Жүндөрү таза, өтө туруктары чыгып атат, достор, караңыздар. Өтө жакшы багылыптыр. Мына караңыздар, лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Бир катар көрүңүздөр. Канча баш бул жерде? 12 башпы? 12 баш экен. Ысык-Көлдө Тилек короосунан узун деген кочкор келген экен. Баркыда Санжар деген агабыздан алган экен. Баркы Бешменовдон, ошонун короосунан келген кочкорлор. Баары бир коро, бир эл, бойлору 90, 90 үстүндөгү кочкорлор. Лайкты басабыз, болушунча поделиться кылып бөлүшөбүз. Узундуктары дагы өтө узун. Баары арашан породасындагы кочкорлор. Жакшы линиялуу гени бар кочкор. Ала тургандар болсо, бул кочкорлорду көрсөңүздөр болот, достор. Баалары 100 миңден башталат экен, тандашка карап кете берет экен, жогору карап. Силер тандашыңарга карап баа коюла берет экен, достор. Бул сатылбайт экен, бул сатылбайт, а сатылбай турган кочкор экен, кала турган. Ушул экөө калат, э? Ушул экөө калат экен, калган баары сатылат, достор. 100дөн жогору карап кете берет. Дарегин айта кетсек, дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Ырыс Тотия, Ырыс Тотияда турат экен, достор. Кулагыңызга байланышка чыга бересиздер. Лайк, поделиться. Жакшы гени бар, линиясы бар кочкор издегендер ушул кочкорлорду көрсөңүздөр болот.